Биз ушунчалык тарыхыбыз бай, адамдардын катарындабыз. Ошондуктан мен үчүн Кыргызстан жашоо магызым. Бүт жерге барып көрдүм. Орусияга бардым, Казакстанга бардым, Кыргызстанга. Эмнеси жакты? Кыргызстандын биринчи абасы, суусу жакты. Такыр жок кандай жер? Кыргызстан биз үчүн Аллах субхана таала бизге Кыргызстанда ушул Кыргызстан мекеним, туулуп өскөн жерим. Кыргызстанды жакшы көрөм, анткени мен төрөлдүм, өстүм. Кыскасы менин жашоом. Ой, Кыргызстан мен үчүн биздин өлкө да. Биз неге өзүбүзчө мамлекет болдук? Кыргызстан мен бул үчүн эң биринчи ыйык мекеним деп айтсам жаңылышпайм. Анткени мен бул жерде киндик кан тамырым тамган жер. Сөз менен жеткире албайм да. Кыргызстан бул болгон мен бүт болгон жашоом. Для меня Кыргызстан это прежде всего родина. Также здесь ещё одно. Кыргызстан мен үчүн менин үйүм. Ал менин мекеним. Мен жашап жатам. Значит, туулуп өскөн жерим жана ушул жерде гана кайра өлөм да. Мен Кыргызстан өзүм мекеним, туулган жерим, киндик канга кимин киндик каным өзүмдүн жерим да. Кыргызстан ата мекенибиз Кыргызстан. Менин үйүм. Кыргызстан менин үйүм. Кыргызстан үчүн бардык ишке даярбыз. Кыргызстан үчүн керек болсо жанымды берүүгө да даярмын. Кыргызстан үчүн колубуздан келген иштин баарын жасоого аракет кылабыз. Колумдан келгенин аракет кылам, билим алып Кыргызстанга бир жакшы салым, керектүү салым кошконго аракет кылам. Я бы хотела продвигать его, так как здесь можно развивать разные сферы: бизнес, туризм. Я бы хотела, чтобы больше людей инвестировались, продвигали его. Мен Кыргызстан өзүм кыргыз элим, эмнеге мага эмнеге мындай кандай десем өзүмө эмнеге туш келсе ошондой, кандай эмнеге суроолор эмнеге келсе ошого туш келгенге сыноого даярмын дегендей. Кыргызстан үчүн колдон келсе жан берүүгө да даярмын. Эмнеге даяр бол, баарына даярбыз. Эмне десе биздин өлкө болгондон кийин баарына даяр болобуз да балам. Карасак дагы ошону өнүктүргөнгө, салым кошконго, болгон билимди колдонгонго, балдарга жакшы тарбия бергенге даярмын. Кыргыздар үчүн мен Аллах тааланын өкүмү менен баардык кызматтарга даярбыз да ака. Мекеним менен эмне колуман эмне келсе, менен эмне требовать этсе ошого даярмын. Кыргызстанды коргоого, өнүп өсүшүнө салым кошконго аракет кылам, бирок кандай жол менен биле албайм. Армиялык кызматымды кылып келдим Кыргызстаным үчүн. Азыр да суранса, азыр да барып чек арага туруп кызмат кылып бергенге даярмын. Кыргызстан үчүн бардык нерсеге даярбыз. Ушул жакта иштеп, ушул Кыргызстан үчүн кызмат кылып, эл жерибизди өркүндөтүп өстүрүүгө күн сайын бир кандайдыр бир жакшы нерселерди кылганга аракет кылам. Мисалы, үлгү менен же жакшы бир сөз менен иностранецтер көрүп калсам, алга welcome to Кыргызстан деп айтам. Коомдук иштерде өзүмдүн активдүүлүгүмдү көрсөтүп, көптөгөн иш чараларга катыштым. Была донором для людей. Также я участвовала волонтером была. Убирала парк. Вот. Также горы убирали. В горах. Это Кыргызстан үчүн пока билим алып жатам. Эки эркек уулум, бир кызымды тарбиялап, ушул эл үчүн кызмат кылсын деп эрезеге жеткирип, Кудайым буюрса, ушул Кыргызстаныма эмгек кылсын. Кыргызстан үчүн пока эчтеке кыла элекмин деп ойлойм. Анткени окуйбуз азыр. Кыргызстан үчүн азыркы мезгилде азыр эчтеке кылдым деп айта албайм. Кудай буюрса келечекте да максаттарым бар. Эмне кылдым? Мага да
Кыргызстан үчүн эмгек кылдык. Андан башка эмне кылабыз? Балдарды бактык, өстүрдүк. Кыргызстан үчүн эмгек кылып келдик, анан пенсияга чыктык. Азыр пенсия курагындабыз. Инвестициялык проекттер менен айылга салымымды коштум. Уулдар тарбияладык, элге кызмат кылчу. Кыздар тарбиялатабыз, элге кызмат кылчу. Энен салым ошол болуш керек. Кыргызстан үчүн биз ошо колубуздан келген Алла Таала мүмкүнчүлүк берип аткан канчалык ошол колдон келген аракеттерди, кызматтарды кылып атабыз, көбүнчө кызматтабыз. Кыргызстан үчүн эми өзүм окуп эми эле баштадык. Буюрса эми натыйжаларын көргөзгөн аракет кылабыз. Кыргызстан үчүн эмне кылдым? Бала бакыралуу болду. Кыргызды көбөйттүм. Баягы атамды сурай чүйлөктөрчү. Эмне эмгектенип атабыз. Кыргызстан үчүн эмне кылдык? Кыргызстан үчүн эч нерсе кыла элекпиз. Кыргызстан үчүн мен илгери союз убагында өкмөт үчүн, эл үчүн кызмат кылганбыз. Чынында. Азыр өзүбүз үчүн эле кызмат кылабыз. Өзүбүздүн кырсыгыбыз үчүн эле жан талашып эле базарда жүрөбүз, базарды иштейбиз, балдарыбызды базарда иштетебиз. Эмне кылдык? Соцфондко төлөйбүз, взнос төлөйбүз, анан жанагы налогторду төлөйбүз. Кыргызстанда жашаганыбыз эле это уже чоң жеңиш деп ойлойм, эч жака кетпей. Эми Кыргызстан үчүн өзүм эми мындай кылганда мен Кыргызстан үчүн өлө кырыл бирдеме кылып кеттим деп өзүмдү эмеге чаба албайм. Бирок эми Кыргызстан үчүн өзүм балдарым бар. Кыргызстан үчүн эми өзүмдүн кандай десем эми Кыргызстан үчүн өзүм эме кылып кыргызмын эмесин сата элекмин дегендей да.